Эми мына ушул оору бизге биздин Кыргызстанга күтүүсүз эле келип калган жери жок да Айбек мырза. Өзүңүз билгендей буга чейин бизге келгенге чейин башка мамлекеттерде бул орун алып ал жерде күрөшүүлөр жүрүп турду. Ошол учур деле ушул январь айларында эле биздин өлкөнүн президенти өкмөткө атайын ушул айтты эле да катуу даярдангыла. Эгерде эртең биздин өлкөдө катталып кала турган болсо биз баардык ушул илдеттин кандайдыр бир кыйынчылыктары болсо биз ошого даяр туралы деди эле да. Бирок өкмөттүн канчалык деңгээлде даярдангандыгы бүгүнкү күндө ушул илдет келгенден кийин аны менен күрөшө баштаганда көрүнүп калды да. Тек эле ушул өзгөчө абал учурунда бизде карантин жүрүп турган учурда илдет келгенден кийинки өкмөттүн бүгүнкү күндөгү ишмердүүлүгүнө кандай баа берет элеңиз? Биздин 2019 жылы Кытай өлкөсүндө кабыл алды да. Кытай өлкөсүндө чыгып баштады. Ошол кезде атайын чоң жыйындарда президент айтып атты, ушул оору Кыргызстанга киргенге биз даяр болушубуз керек деп. Бирок ошого карабай, мисалга бир Кудайдын бир керемети болду, кандай бир Аллага жакын экенибизди көрсөттү да. Себеби дегенде жаныбызда турган Кытайдан бизге кирип келбестен дүйнөнү айланып келип, акырында бизге келип жетти да. Ошол дагы бир кандайдыр бир Кудайдын эскертүүсү болду. Силер даярданып алгыла. Ноолор каптап атат депчи. Бирок биздин өкмөттүн эң чоң катасы ошонун бирин дагы биз даярбыз деп сөз менен айтып келген, бирок фактически бирине дагы даяр эмес экендигин көрсөттү да. Ошон үчүн биздин өкмөт жана өкмөт мүчөлөрү бул тарых алдында жооп берет деп ойлойм. Тарых өз баасын берет да. Азыр жооп бербеши мүмкүн, бирок тарых өз баасын берет.